Merhabasın Aru Kırgızım. Bar bolunuzdar. Jaşoonun sırları açılmakçı. Koşu alsan, ötkön keler, uçur çaktı. Kırgızdın dünya tanımı. Göçmün dünya tanım filosofiyası. Jaşoo bolgun göz karaşı. Şulardın barın aytıp kelip Kırgız dünyanı saktap kalat degen oy pikirler azırkı günde köp aytıladı. Degele Kırgızın ошондой орду бар бы? Аламдагы орду, адамзаттын орду, ортосундагы өзүнүн орду. Ошол жөнүндө бүгүн сөз кылмакчыбыз. Бүгүн бизде мейманда Аликулов Айбек мырза келип отурат. Куш келипсиң Айбек мырза. Бүгүн дагы өткөн темаларды айтылбай калган көп ойлор калып калды. Дегеле бул тема чексиз эмес пе? Ошону учкай улай кетсек. Кыргыздардын ааламда, табиятта, адамзатта өзүнүн орду, келечектеги өзүнүн орду тууралуу. Кыргыз жараткан жалгызым адаштырбасын. Бул кыргыз дегенди мисал үчүн биз алгач жанагы азыр улут-улутка бөлүп түшүнүк болуп атат да, ар улутка бөлүпчү. Эгерде биз өзүбүздү ошол адам ата доорунан тарта бир эл, бир коом болуп, анан бара-бара ушинтип бөлөк жашап, өздөрүнчө улутташып, түбү бир эле сөздөр куулушуп отуруп, ушундай жанагындай өзгөрүүлөр пайда болгон десе болот да. Түбүнөн ала турган болсок, мисалы үчүн кыргыздын түшүнүгүндөгү кыргыздын сөздөрү дүйнө жүзүндөгү аталыштарга жооп берет да. Дүйнө жер аталыштар, суу аталыштар, мисалы үчүн байыркы эскилигин, кыргыздын өзүнүн эскилигин жана жерлердин байыркы эски аталыштарын баарына жооп берет да, эгерде маани бере турган болсо. Мисалы үчүн сиз жана дүйнөнү сактап калат экен деп атпайсызбы? Бул сөздөр көп эле эл арасында жүрөт да. Бул элестетсеңиз пирамида. Жер планетасы дагы ушундай чокусу менен да, биз ошол чокуда турабыз да. Эң чокуда ушул Хан Теңири, ушундай чокуда биз ушул тоонун элдери болуп туруп, анан кийин тиги Сарандип тоолору, Хребет Гималай тоолору деп коет. Тиги бетте мисалы үчүн Алай дейт, чоң Алай, анан Гималай деп, мисалы үчүн Гималай дечи. Анан кийин Гималай менен Эверест айкалыштырып тоолук куруп койгон деп айтат да, жана Ажуч Мажучту жерге көмгөндө тоодой кыл үстүнө таш үйдү дейт да, темир менен чаптагандан кийинчи. Анан ошо Кайлас деген тоо, мисалы үчүн айкалышкан тоо, ошо астында Манас көлү бар деп ушундай кете берет да. Эгерде ошол кыргыздын өзүнө кайта турган болсок, аталыштарга кар деген сөздү алсак болот да. Бул бир рахматы дагы бир устаттар бар эле, аябай динди терең изилдеп жашап жүргөн адамдардын бири ошол айткан. Бул кыргыз дейт ушундай адам экен, ааламга ушундай бир жер, адам баласына жер бетинде бир болезнь түшсө, же бир башка жин аалам аркылуубу, же бир башка планеталардын мисалы үчүн бүгүнкү күндө жанагы рептилоиддорданбы чабуул түшө турган болсо, мисалы үчүн ушу адамзатынын душмандарынан адам баласына ушундай чабуул болсо, чындыгында адам баласынын, жалпы адам баласынын душманы көп да. Жердин түбүндө, асмандын бурчтарында ошолордон чабуул болгондо, ал дейт ушул эгер атылган ок болсо, жанынын огу болсо, ошол ар улутту тешип жарып отуруп келип туруп кыргызга келгенде чагылышат дейт да. Күзгүдөн өзүңдү көргөндөй эле чагылыштыруп кайра өзүнө кайтат дейт да. Анан бүгүнкү күндө жана болуп жаткан нерселер деле себеп да. Көп нерселер, биз эң чакан эле бир мамлекет болуп алып, бүгүнкү күндө мындай сөз менен айтканда дүйнө жүзүнүн саясатына таасир берип коюп атабыз да. Ошол каар дейт да, каардуу дейт да. Каар деген сөз башы, каар деген о дегени жана башта айтпадыкпы, о деген бул кудайдын баштапкы үн кубулуш огон деп ушу каар о а болуп кубула берет. Гуз дегени бул ошол жана адам атабызга бейиштен жана башка планетадан жерге өгүз түшүрүлгөндү айтат да. Ошо өгүзгө анан коштар байлап
кош тартып, эгин эгип, эгин өндүрүп, ошентип мээнет кылып баштаган дейт. Ага чейин баар нерседен деле жеп эле ошентип кете берген да. Анан ошондой ич өтмөй болгон, башка болгон, ошондой көп нерселер болгондо анан буудайды бышырып же деп, ошентип башка планетадан периште деп айтабыз. Мисалы үчүн периштелер келип үйрөткөн адам атабызга жашаганда, ошол кездеги өгүздөрдү кайтарып калган коомдор. Ошол адам атабыздын урпактары кетет да, ошондон тартып эле кыргыздар пайда болгон. Анан кыргыздардын каны көп жерде мындай аргындашкан улуулуктар менен. Мисалы үчүн Умайене деп коет кыргыздарда, мисалы үчүн Умайене, Батмазуралар деп ушинтип айтып коет. Анын түйүндө жанагы Нух пайгамбардын жана Топон суусу ташкындагандан кийин, ал биз Топон сууну дүйнө жүзүнүн басты деп түшүнүп алганбыз да. Топон суусу көп жака жеткен эмес да. Эпосту карасаңыз, үрүстөп дастан зурукка бастырып алган, Топон суу тоздоп кирбеген деген деп сүрөттөйт мо биздин чөлкөмдү. Ошол Нух пайгамбардын бир кызы болот. Ал кызына 3 куда түшөт да. 3 жактан куда түшөт. Анан жалгыз кызын үчөөнө тең макул берип коёт, анан кантем эмне кылам деп Кудайдан жалбарып отурганда, сен кабатыр болго, мен бел чечип коём деп, анан жана эми бул азыр жомоктой болушу мүмкүн, бирок түйүндө көп сыр бар да. Эшигинин астында жаткан бир качыр эшеги болот. Ал эшек ошо кызынан айырмаланбай турган кылып кызы көрүш болуп кетет. Анан бир ити болот. Ошо 4 куда түшөт экен, 4 тараптан 4 куда түшөт депчи. Анан асмандан бир айым түшөт. Нур бери түшөт. Анан төртөөнү Нух пайгамбар өзү да айырмала албай калат да. Анан төртөөсүн 4 кудага берип жиберди деп айтат да. Анан ошонун Умайене ошол Нурене болот да. Жана Нурене деген түшүнүктөр бар. Биз түйүн изилдебей калдык да. Анан ошол Майя, древний цивилизация Майя, байыркы Майянын бизден бир 5000 жыл илгери болуп, бүгүнкү күндө Нух пайгамбардын доруна замандаш болуп кетет да. Ошол жактардан түшкөн нерсе болот. А кыргыздардын ошол жерден эгер да ала турган болсок, азыр аалам тануусу, анан кийин мореки оймо чимелери, биз күнүмдүк эле жашоодо колдонуп келе жаткан оймо чимелер баягы Кудайдын жер бетине түшүргөн, биз 5 китеп деп айтабыз, бирок анын түйүндө 104 китеп деп айтылат. Бири свиток дейт, бири айкел жасап, ошо айкелге калтырылган. Мисалы үчүн ошол индуизм, буддизмдеги айкелдерди дагы эгер түйүн карай турган болсо, анда чоң илим жатат да. Болгону аны биз сыйынып кетип калды, туура эмес, адашып калды да. Ошол эле оймо чимелер дагы бул ушул бүгүнкү күндө ошол 104 ыйык китептердин бири болот. Оймо чимеде аалам планеталардын жаралуулары, бир эле жер планетасы эмес, асмандагы жылдыздардын жаралуу системаларынын матрицасы камтылган. Аны чечмелеп коюп берсе болот, аны бир да кокмушту чечмелеп бергенден кийин жокко чыгара албайт. Ошол эле Куранда дагы айтылган нерсени тастыктайт, Библиядагы айтылган нерсени да тастыктайт. Бул бир эле оймо чимен өзүнүн жеке расшифровкасы эмес, дүйнө элдеринин оймо чимелеринин да өзүнө камтып кетет, жөрөлгүлөрдүн өзүнө камтып кетет жана ушундай бут айкелдерин, мисалы үчүн ошондой феншуйда көрсөтүлгөн оймо чимелерди, көп нерселерди өзүнө камтып, бул бүгүнкү адам затына түшүнүк берет. Мисалы үчүн Асман ата, жер эне кыргызда айтылат. Асманды ата дейт, жерди эне дейт. Анан жер астым үстүн болгон деп коет. Дагы астым үстүн болот, жашоо токтойт деп коет. Бул маселелерди эгер чукулай турган болсо, жер энебиз, мисалы үчүн дүйнө окумуштуулары бүгүнкү күндө бизде астрономия илимдери, геология илимдери окутат. Жер планетасын асмандын саркындылардын топтому дейт да. Чоң таштар, чакан таштарга тартып отуруп, ушунда топтолуп, анан бүгүнкү күндө жердин кейпи жаралган деп айтып келет. А эгерде жана орусча айтканда путем скопления небесных тел дейт да, большое притягивало себе малого депчи. А эгерде мындай ой салып карай турган болсо, ошол эле бүгүнкү күндө мүмкүн болгон программалар менен, Google планета менен карап, байыркыларды салыштырып карай турган болсо, жер планетасынын бети кадимкидей эле гүлгө окшоп гүлдөп турганын көрсө болот, ийизин көрсө болот. Жана асманда жылдыздар дагы ушул куддум оймо чимеде көрсөтүлгөн ийиздердей эле, ошол ийиздерге салыштырып байкаса көрсө болот да. Аны мен көрсөтүп бере алам бүгүнкү күндөчү. Бул сактап калат дегени ошол. Адам баласы жерди каалаган жеринен бир алтын үчүн чукулап, мисалы үчүн каалаган жерин бирдеме үчүн чукулап, талкалап, бир кең алам деп жерди өлтүрүп келе жатат байыртан баштап. Акыркы миң жылдыкты алалы.
Ушул илим адамга жеткенден адам түшүнөт. А, бул тирүү өсүмдүк экен. Тирүү өсүмдүктү өлтүрсө, бүтүндөй адамзат өлөт экен. Бир эле мен же бир эле ал эмес, бүтүндөй адамзат өлөт экен. Демек, жерди бизге бир эле колдонууга эмес, жерге кызмат дагы кылышыбыз керек экен деп ушуна түшүнүккө келет да. Биз ошол түшүнүккө жете албай келе жатабыз. Байыркы илимдердин түйү өзөгү ушуга алып келет. Түшүнүккөчү. Негизи абдан жакшы ойлор, терең ойлор. Кыргыздын өзүнүн дүйнө таанымы бар эмеспи? Кыргыздын өзүнүн дүйнө таанымы көбүнчө бүгүн эсе сакталып калган бул көчмөн дүйнө таанымы, философиясы. Дүйнө таанымы. Ал ошол мурдагы берүүлөрдө айткандай эле ааламга, табиятка болгон, адамга болгон мамилеси бул кыргыздардын өзүнүн ошол дүйнө таанымы сакталып калганда. Бүгүн жалпы жондон адамзатка эмне жетишпейт? Ошол мамилелер жетишпейт. Ошол табиятка болгон мамиле. Койдун ээси болсо карышкырдын кутайы бар. Ар бир сен айткан ар бир чөптүн дагы ээси бар экенин, суунун айтпай эле койгон. Ошон үчүн жана бизде айтканда атам нур, энем жер, каным суу, жаным буу деп жанагы жерде төрт элементти ошентип өзүнө сиңирип алып, муну мен билбейм башка кайсы бир улут ушуну алып жүрөт өзүнүн көкүрөгүндө, өзүнүн дүйнө таанымында. Себеби дегенде жерде ушул төрт элемент от, суу, таш, шамал, анан адам эле бар да. Чындыгында мына ошонун баардыгында кыймылдатып аткан, өзгөртүп аткан, кубултуп аткан, жашоо берип аткан ошонун баардыгын ушул бешөөлө турат да менимчечи. Ошол нерседен улам анан дүйнөнү кыргыз сактап калат деген ойго улай кетсек, менимче кыргыздын ошол дүйнө таанымы менен адамзат жашап калса дагы эле жөнөкөй эле нерсени айталы, табиятка, ааламга, адамга болгон ыйык нерселерин сактап калса, ошону кабыл алса адамзат, анан ошондо жашоо таптакыр башка өзгөрүлөт, башкарып калат деген нерсени бул ушундай түшүнсөкпү дейм да. Эгерде биздин ушул баба тегибизден келе жаткан илимди кабыл алса, анда мындай аз дегенде жаратылыш кубулушуна адам баласы даяр болот. Мисал үчүн бүгүн биз ошол чоң кубулуш доорунда баратабыз да, азыр кубулуш болуп атат. Мисал үчүн эмне үчүн бул нерселерди биздин тегибиздин илимин арабтардын чөлкөмү кабыл албайт? Ошол ай деле мисал кылалы, алдын баарлашканда эле айды биз ай жаңырганда айга карап жаанчыл болобу же кургакчыл болобу билебиз. Жанагы мага үйрөткөндө ушундай айткан: эгерде айды кара, оюң менен ошого чака илип көр. Чака илинип калса анда жаанчыл болот, ичинде суусу бар. Чакагында илинбей түшүп калса анда кургакчыл болот деп. Мисалы үчүн ушул айда, айдын азыр 7-8 күнү болуп калды, чалкалап жатат. Чалкалап жатат. Бул жанагы Европаларда ылдый жактагы болуп аткан кар жаан чачын өйдөгө көтөрүлүп келип атат, сүрүлүпчү. Муздак ысыкка тартылып берет да. Анан бул бир жылдык түшүнүк бар, бир айлык түшүнүк бар. Анан 12 мүчөл, бир мүчөлдүк түшүнүк бар. Анан 26 ушинтип кете берет. Эгер биз ушуну түшүнө турган болсо, адам баласы жалпы дүйнө жүзү кабыл ала турган болсо, мисалы үчүн даяр болмок да. Бирок дүйнө жүзү эмес, биз өзүбүз да кабыл ала албай калдык да бул нерсеничи. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө азыр мына 1-2 кар жаап кеткенден кийин биз ура мына жаз келди деп сүйүнүп алгандан кийин мартка барып дагы кар жаап коет. Бул көз ачыштык эмес, бул ушул кадимкидей болуп жаткан кубулуштарды байкоо менен ошол мындай болуп турбайбы деп эле жетсе боло турган нерселер да. Былтыр мисалы үчүн интернетке чыгарып кар жаап коюп экен, кардын сары кар жааган жок, бирок күн ысып кетти да. Мына кыргыздын акыркы кары сары кар деп коет э. Ошол жааган жок, бирок күн ысып кетти, абайлагыла десек жанагы сен көз ачык, дагы бир көз ачык пайда болуптур деп күлүшүп көбү. Анан көбү койлорун кыркып жайлоого кетип калып, анан канча апрелде кар жаап салбадыбы?
Kanca degen adamların koyları kırılıp kaldı. Kanca degen mal kel üşüp tonup kaldı. Jaylooğa çıkıp alıp kanday akalda kalıp emches jardan ber degen geçeyin bardı. Bu öz üstün oşo ay karabaganıbızdın sebebi. Misal üçün Noruz dese şirk dep çıga kalat. Jok nerse depçi. Бирок мен ошо пайгамбарыбыздын урпагы менен кезигишип, ошол менен сураганда, Норустун эки түрү бар дейт да. Султан Норус, анан Бахар, жазгы Норус дейт да. Жазгы Норуста жер көктөн болуп жашылданганда чыгып ошол биздин аталар дейт. Ошол аксакал айтып атат. Чечинип алып, унайт эле чөпкө депчи. Жаңы чыккан чөп ушу денеге пайдалуу болот, ушундай болот деп. Анан султанын алар байлардын майрам болгончо аны жаман көрүшөт эле дейт да. Şimdi köp nerselerdi biz janağı sırttan ilim alıp kelgendir şirk aram dep jokko çıgarıp olat da. Eger de bul jakta ahir sünneti bal jamaat dep janağı bizdin salttuu din dep jatpaybı? Salttuu din degende oşondo büyük jana kırgızın jörölgölörü menen köp nerseler menen dindin da aykalışıp kuyuluşkan jer bar da. Oşol nerseni karmana ile dep jatat da. Eger anı karmanıp eger de ruhaniyat özüzdün dey baba tegibiz jön эле мындай эле айтып койгон эмес деп изилдей турган болсок аябай чоң илим жатат. Аябай чоң илим жатат. Биз аны пайдаланбай атабыз бүгүнкү күнү. Биз аны пайдаланмак түгүл, биз аны өлтүрүп жок кылып баратабыз. Анткени бизде өтө катуу ашкере исламдашуу баратат. Исламдашуу жакшы. Биздин аталарыбыз эң таза исламдан болгон. Бирок бүгүнкү исламдашуу бул сырткы мектептердин şunday bir radikaldığı yol bolsa bir başka ulutların jörölgörün bizge sindirip jatat da. Özökti unutturup jatat bizde. Bu nemede dindir. Negizi bugünkü günde kırgızın dünya tanım eşirde jazılbay kalgandan olam dağı barlığı dinde jürüşöt arap. Araplar kanday dindir de jürüşöt. Çındığında hazır İsa paygamber menen Muhammed paygamber özünün hazır bugünkü günde törölüp kayra gelse mesela özlerinin aytıp ketkenlerine uşunçalık tangalmak, ilamak da negizi bardı. Uşunçalık buzuldu. Ötö buzulup ketti. Mesela uşul bizden kırgızlar azır baskan turgan yerlerinde özüm musulmanbız de sakal koyuşa, janağı uzun uzun köynöktördü giyişet. Kızlarımız janağınday hijabtardı jamınıp yürüşöt. Uşul ile nerselerdi bizden atababalarımız мындай көкүрөгү менен эле такабылалып эле ал эми өзүнүн жашоо шартында жүрүшкөн да. Бул диндердин бардыгын адамдар ойлоп чыгарганын элибизге түшүндүрүшүбүз керек дегеним да. Дин маселен Иса пайгамбар менен Мухаммед пайгамбар христиан дини болсун анан ислам дини болсун деп айткан эмес тарыхта. Tek kana uyuk nerseleri, taza nerselerde alıp gelip jerge adamlarga berip bergen. Mana şol bergen nerseni başka adamlar kızıkçılık üçün, özünün kızıkçılık üçün, koğumdun kızıkçılık üçün, adamzatı başkaruu ireetinde gana bardığın çoğultup oşol bir kitep kılıp momunday aytkan uşundan bölünsön balança kıynalasın, tigintesin, mintesin, özögün aytpay başkaruu ireetinde. Аларга баш болуу иретинде диндер чыккан. Бирөө пайдалансын деп келген, бирөө өз пайдасына имерип алган да. Ошол эле мисал үчүн биз дагы өзүбүзчө маектешкенде күлүп калат элек, эгерде Мухаммед алейхиссалам келчү болсо, мусулмандар талкалап салат. Иса пайгамбар келсе, христиандар ташпараң алат. Муса пайгамбар келсе, ошо Тоуратты окугандар ташпараң алат депчи. Анткени деген ошол эле Мухаммед пайгамбардын жашоп өткөн жашоосундагы бүгүнкү анын үйлөрү бүт бар музейде. Ошонун жашоп өткөн жашоосун караңыз дагы. Мисал үчүн бир мисал. Ал деген ушу өмүрүнүн акыры эле дейт да. Анан жубайы бир аяк талкан бар экен. Ошол талканды бүгүн жарма кылып, атала кылып ушундай кайнатып ичейли десе, Мухаммед алейхиссаламдын айтканы бар да, жок дейт. Бүгүн чыдап койсок, эртең алыбыз куруп ачканды эртең жесек, андан дагы бир күн жетебиз. Бүгүн жеп алсак, эртең курсагыбыз ачат, кийинки күн калып кетет депчи. Болбосо ошол динди басып, дүйнөгө дин жайылып, эми өзүнүн айланасына ал жалаң эт жеп жыргап отура турган адамдын даражасына жетип калган да. Анан бүгүнкү молдолордун жашоосун караңыз. Кандай жашайт? Мисалы үчүн ошол эле
İsa Пайгамбар далалы. İsa Пайгамбар кандай өмүр сүрөткөндөгү Россиянын эле патриархын караңыз, кандай жашайт, э? Алтындарга оронгон, кандай машиналарда жүрөт. Мисалы үчүн дагы Лут Пайгамбарды караңыз. Сулайман Пайгамбардын атасы. Ал ушундай чүмкөнүп, дербиш кийимин кийип алып, көчөгө чыгып, өзү жөнүндө сурак алчу экен. Тоонун башында мечитти болгон. Элдерди ошол жака чакырып, өзү ушундай жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып, ошо жалгыз жаратуучу жөнүндө айтып берип, бүт пайгамбарлардын условиясы бир эле: ля, жок, жалгыз жаратуучудан бөлөк зат. Бир затка баш ийели, бир затка келели депчи. Анан ошол өзү жөнүндө сурай, ошол Лут кандай адам? Десе баары эле мактайт: ой, ал укмуш, ал кудайдын адамы ушундай деп. Анан бир адам айтат экен да: Лут ал элдин акысын жейт. Элдердин мечитке алып барып, кудай үчүн деп салган акчасынан азыктанып жашайт. Дегенде Лут пайгамбар токтойт да кекирди. Я Аллах дейт. Мен болбой эле коеюнчу. Пайгамбар болбой эле коеюнчу. Мен түшүп кызмат кылып, күнүмдүк оокатымды табып жейинчи ушундан көрө. Мен элдин акысын жеп жаткан турбаймынбы? Деген ушинтип чын жүрөктөн тиленип өкүнгөнүндө, өзүн элдин акысын жеп атып өкүнгөнүнө ушуну аңдапчы. Ага чейин ойлонгон эмес да, ал мечитке түшкөн акчаны жеп жүрө берген. Анан ошондо Кудай Таала мага ушундай бир касиет берет: колуна темирди алса бүгүнкү жана пластмасты, пластилиндей камырдай жумшак болуп кетчү эле дейт. Ошентип темирден ар түрдүү айкелдерди, ар нерселердин образдарын жасап, сатып жан көргөн дейт да. Ал эми ошондой пайгамбарларды бизге Куран мисал кылып атат, хадистер бар, башка диндерден айтылып атат, бирок ошолорду көрүп туруп бүгүнкү күндө биз эмне кылып атабыз? Биз мечиттен жеген это порядки вещей, нормалдуу нерсе катары көрүп калдык да. Аны өзүбүзгө айлык кылып бөлүп алып атабыз мисалы үчүнчү. Анан ал тарапты кылып аткан нерсебизди коргоп чыгып атабыз, процентке берип атабыз деген окуялар болот. Ушундай болуп калат да. Бул деген бизде биз мусулманбыз, бирок имандан четтеп кеттик деген нерсе да. Мисалы үчүн биздин көп сүйлөшкөн нерселерибизди уккан адам жанакы шарт эле жалаң ушундай фарз, важиб, мубах, макрух, арам көп иреттен турат да. Эми адал аткар менен аткарбанын ортосунда аткарсаң болот, аткарбасаң болот, жакшылыгы бар. Аткарсаң да аткарбасаң да эчтемке эмес. Аткарсаң бир аз зыяндуу, аткарсаң өтө зыян деген түшүнүк да. Ушунун ортосунда бизде шарт эле кыркатты бутактап салат. А эгерде ошону мындай иретке сала турган болсоң, ал такыр арамга жакын эмес, такыр ширк эмес. Мисалы үчүн жалгыз кудай деген адам, ширк деген ушул кудайга бир шерик кошуу деген эле сөз да. Азыр бирдеме десең эле ширк кылып атасың дейт. Мисалы үчүн кыргыздарда сөз бар: төрт тарабың кыбыла, каалаган канаңа бар дейт да, каалаган канаңа бар дейт да. Бул сөздүн түйүндө түз маани жатат. Кыбыла төртөө болгон. Ибрахим пайгамбардын кыбыласы, тиги эле Палестинадагы кыбыла, ушундай пайгамбарлардын курган жерлери болгон да. Анан жанагы Ажам элинин дейт, бул араб эмес, Индистани деп мындай бөлүп кое берет. Ажам элинин мекеси азыркы Сулайман тоону айтат да. Сулайман тоого дагы Ибрахим пайгамбардын өзүнүн келип ушундай өжөрө куруп, ушундай кылсын деген жери бар да, таат, ибадат кылсын деп. Эски мисал үчүн 89 жылкы экен, ошо 91 жылкы экен жана Ташкентте басылган китепте, буну мага жанагы Тажикстандан Эшен Тажидар деген Исфара шаарынын Эшен Тажидар мечитинин имам хатибинин бир тууган эжеси ошолорду жолуктуруп, ошолор менен маектешип турганда айтып берген да ошолордун сөзү. Азирет Алинин урпагы болот экен, күйөө балдарынан болот экен пайгамбарыбыздын немеси болчу. Тажик. Тажик улутунан бүгүнкү күндө ошондой деп койсо болот. Ошол айтып атат: бул ибрат, өрнөк ала турган жер дейт, бул өтө ыйык жер дейт. Бирок анын ыйыктыгын силер билбеген үчүн, аңдабаган үчүн силер ушундай жашап атасыңар дейт да. Биз бул жерге келип зыярат кылганга зарбыз дейт да. Анан байкап, өзүм дагы байкап жүрдүм, жана адамдар келип: о таш, сенден ушундай жакшылык тиленип атам дебейт. Эй кудай, сенин ушундай ыйык деген жериңе келип өзүңдөн суранып атам дейт да. Мисалы үчүн ошол Сулайман тоонун астында Асаф ибн Бурхиянын мавзолейи деп коет.
Көпчүлүк кыргыздар ошол оштук жашоочуларда билбейт Асаф ибн Бурхия ким болгон ал? Асаф ибн Бурхия бул оолиялардын пири болгон. Бизде ар нерсенин пири бар, мисалы үчүн жигиттин пири, шаймерден ушундай кан бараттар ушундай пирлерди айтабыз. Пир деп бул ошонун баш аты, өз өткү, уюгу, каймагы айтылат да. Андан үзүндүсү ошонун жолундагысы дейт. Мисалы үчүн Асаф ибн Бурхия Сулайман пайгамбардын тагасы болгон, энеси тараптан. Оолиялардын пири болгон. Анын эми аябай чоң окуя. Анын мындай эле айтканда, ошол көз өткөндө анын денесин төөгө жүктөп, анын денесин өзүн Сулайман пайгамбардын өзүнүн келген чөлкөмүнө жүктөп алып кетебиз деп турган кезде, периште түшүп айтат экен да. Кудай буйруду, Азирет Асаф көз жумган жайында куюлсун деп айтты. Дегенде анан ошо Сулайман тоодо намаз окуп отуруп көз өткөн болот да, ошол жерге алып келип көмөт. Ал көз анан Кудай айтат, кимде ким ушу Асафтын зыярат кылып менден бирдеме тиленсе, анда мен ал пендемден каалаган тилегин аткарамын деген жерлери бар да. Бирок буларды азыр бизде айта албайсың да. Эгер бул жөнүндө сөз козгосоң, мына жанагы айтып атпайсыз биз ата жолу, ак жол дегендер пайда болуп атат, ушундай жолдор пайда болот деп. Булардын мына имандуу адам өзү айтат, талдын жалбырагы кыймылдабайт, эгер Кудай каалабаса дейт да. Эмне үчүн пайда болуп атат? Демек бир жерде пробел калып калган. Ошол пробелди толуктоо үчүн ушундай жолдор пайда болуп атат да. Ошон үчүн бул нерселерди эгер аңдай турган болсо, аябай көп нерсе бар. Кыргыздардын түшүнүгүндө күнүмдүк жашоосуна калып кеткен жөрөлгө каада салып туруп атат. Бир эле кыргыз эмес, баардык байыркы улуттар да бар. Мисалы үчүн шумдугун кургуур шум элдер деп коет. Азыркы шумер эли. Шумер элинин дагы бул Месопотамияда өткөн. Бул биздин дорго чейин булай бир 5000 жыл ага илгери болуп кетет. Древний Египеттен да байыркы. Шумер элинин артефакт барельефтерин калып мындай маанилере турган болсо, ал жерде дагы жер планетасынын, жер энергиясынын жаратылыштары жөнүндө кабар берип атат да. Биз жакынкы күндө Мореки азыркы мен изилдеп жаткан илимде болот, жыйынтыкталды. Элге жеткизе турган болсок, анда түшүнүк болот. Асман аты эмне, жер эне деген эмне, табият менен таттуу мамиледе бол деген маанисин түпкүрүндө эмне жатат. Бул бирөөгө, бир затка, бир нерсеге кызмат кылуу эмес, андан пайда алуу эле да. Мисалы үчүн көпчүлүк айтат, Кудайга сыйыныш керек, Кудайга сыйыныш керек депчи. А сыйынуунун сөзүнүн төркүнү бул сый. Сыйласаң урмат аласың. Кудайды биз сыйлаганга татыктуу эмеспиз, сыйлай албайбыз Кудайды. Кудайга сыйына албайбыз. Биз Кудайдын жараткан макулуктарына, өзгөчө нурдуу болгон жерлерине ошол жерлерди сыйлап, мисалы үчүн Меккеге барып сыйынабыз, Меккени сыйлап, Кааба ташты. Ошондой эле ыйык жерлер толтура бизде дагычы. Ошол жерлерди сыйлап, булактардын көзүн ачып, ошондой кылсак, ал жердин пирлеринен урмат алабыз. Мындай айткандачы, Кудайга биз ибадат кылабыз. Ал бөлөк нерсе. Биз көп сөздөрдү чалгытып адаштырып алган үчүн ушундай болуп атат да. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө көп көрүп атпайсызбы, фанатиктер, ислам фанаттары өтө радикалдашып жана теңирчи, теңирчи дешип эле өзүнчө эле бир аз кыргызчылык жөнүндө сүйлөп койсоң, сен теңирчи экенсиң деп эле мындай баса калышат да. А бирок алар ошол сөзү менен өтө чоң туура эмес нерсе өздөрүнө кылып жатат. Теңирчи деген алардын тилинен, алардын ой жүгүртүүсүнөн которо турган болсок, Кудайчы, Аллачы деген эле сөз болуп калат да. Бул жерде мааниси, маңызын түшүнбөй эле анан мындай тигиндей деп жана мен өткөндө жаздым эле бирөөгө, жанагы Туашунун ары жагы, Алабелдин ары жагындагы же тиги буну жана капылча деп кыргыздар эле бири бирине сен сартсың депчи, өзбектерде сартсың депчи. А сарт деген бул өтө чоң уруу, кыргыздын чоң уруусу бул. Бул эч кандай жанагындай бир улутка тиешелүү нерсе эмес. Ошондой эле бул жанагы теңирчи деген дагы ушундай бөйрөктөн ширак чыгарган нерсе болуп калат да. Анан эми шаман дегендерди, бул шай, жанагы ислам дининдеги молдолор жанагынтип дем салып ушундай адамдын шайын өзүнө келтиргендей эле жанагынтип домбыра уруп адамдын рухун өзүнө келтире турган нерселер болгон. Эми мунун көпчүлүгү биз руханият кайып ааламды жер бетиндеги жашоодогу сөзгө которгондо, материалдуу жашоого которгондо сөз жок да. Биз ошол дүйнөдө колдонуп жүргөн сөздү колдонуп
kayıp dünyanı sürettip bir otağız da. Bul degen gözü kör adamga ağlamdı sürettip bergenmenin ile bara var da. Biz hareketli otağız düşündürgönü. Birok bağırdık den inday. Aytkanda obrazdu öyle düşündürülüp berildi de. Anan biz düz manide kalı olalı. Koşul öyle beyişti sürettip beret bizge. Birok tüp düz oşunday sürettip gönü emes de. Bizdin düşünügüzge olay aktaştırılıp berilgen de. Öz dar bir özünü düşünügüzge. Oşunday bolıp bergen de. A biz de oşunday adaşıp ket otağız da. Mesal üçün karasanız ayt otat. Kuday deyit жаратканда рух жаралганда дейт. Ал рух кабардар болгон дейт. Тагдырды окуган дейт. Тагдыр китебинен кабардар дейт. Демек биздин ар бирибиздин ичибиздеги өздүк кутубуз тагдыр жөнүндө тааныш экен да, билет экен. Ошол жана сезе койгонубуз, бир жерде жана антип бутубуз тартпай койгону, же ошондой нерселердин баардыгы тең ошо рухтан болуп аткан нерселер да. Biz аларды жокко чыгарып салбайбыз. Азыр рух десең андагы ширк деп чыга калышат да. Бул өтө терең илимдер да негизичи. Бүгүнкү күндө адамдардын жашоосу ушундай өзгөрүлдү деп атабыз. Бирок бардыгы эле дагы бүгүнкү күндө динди карманып келатат. Диндеги жанагы шариатта айтылган нерселердин бардыгы. Мыйзамдар. Муну жасаба, муну кылба. Айтылган ыйык китептердин бардык ыйык китептерде адамдын түз жашоосу, түз болуусу, ыйман менен жашоосу. А бирок бүгүн адамзат каяка жетти? Маселен, мындай адамгерчиликсиз нерселерге өтө бийик кандайдыр өзүнүн бир туу чокусуна жетип калгандай. Эмне себептер ушунун тегерегинде кеп кылбайлыбы? Эмне себептен ушундай болуп атат? Диндер бар, ыйык китептер бар, айтылат. Ошону жасап атышат. Мечиттерге барып атышат, беш убак намазды окуп атышат. Тиги чиркөөлөргө барып атышат. Христиандар деле дүйнө жүзүндөгү. Бирок болуп атат да. Бул ошол түпкү жагы барып баягы ыймандын сууздугуна барып такалат да. Ыйман деген бул ушу көрбөй туруп, укпай туруп, сезбей туруп ишенүү деген нерсе да. Ошол эле эгерде адам бир кудайын тапканда ажырын болбойт эле да. Адам мисалы үчүн көптү кое туралы өзүбүздүн эле мечитте болуп аткан окуяны алалы. Биз эми Айбек мырза кечирип кой, бир кудайын таап алуу. Бирок бардыгы тең өзлөрүнүн оюнда кудайын таап алышты. Исламда Алланы таап алышты, христианда Богду таап алышты, Иогованы таап алышты. Христиан дини бир 100 жакын багыты бар. Исламдын 70 жакын багыты бар. Буддизмде 1000 ашык багыт бар. Бүгүнкү күндө эле өзүн агымдары менен дейм да, бар тең кудайын таап алышкан. Биз ошол иман деген сөзүнүн себеби бул түпкүрүндө мындай. Адам баласы бир инсаният экенин аңдап түшүнүш керек болуп атат да. Бул исламдын ичиндеги ажырым, христиандын ичиндеги ажырым, материальный мир, научный мир жана башка улуттар аралуу кагылышуулар, чек ара кагылышуулар бир азыр отуруп эсептесек бир 50-60 түрдүү болуп жаткан идеологиялык согуштардын түрүн эсептеп чыгабыз. Ошол согуштардын баардыгын тамыры барып бир уюмга такалат да, башкаруучу уюмга. Дүйнөдөгү түркүн түрдө болуп жаткан согуштардын өзөгү барып бир эле жака такалат. Алар адамга каршы иштеген заттар. Эми алар жөнүндө азыр кандай болуп калат да, бул жанагы чоң башкаруу болуп атат да. Туура, айта бер. Мировое правительство деп коет. Анын башында инсан эместер турат. Антидуховная цивилизация деп. Адам эместер турат анын башындачы. Балким адам атабыз бирдир, бирок энебиз бөлөк. Ошол эле рептилоидтер деп койсок болот мисалы үчүнчү. Адам баласы биз бул дүйнөгө башка планетадан келген коног экенибизди аңдашыбыз керек. Биринчиден. Буга ишенбеген адам мусулман эмес, момун эмес. Библияда дагы, башкасында дагы адам алгач башка планетада жаралып атат. Анан аны жер планетасына куугунтуктап жатат.
жер планетасына куугунтуктардын алдын жер планетасында жашаган аңдуу заттарды жерден сүрүп чыгып атат. Жер планетасынан сүрүп чыгып атат, анан биз келип атабыз жер бетинечи. Биздин баштапкы жашаган жерибизге караганда жер өтө чакан эле нерсе да. Анан биз жерди опурталды каалагандай жашап атабыз бүгүнкү күндө. Жерди чукуп талкалап атабыз, өзүбүздү өзүбүз талкалап атабыз. Бунун баардыгында түйүндө жердин баштапкы кожоюндары турат. Ошол эле жин ааламы деп коебуз. Рептилоиддер десе болот, көп. Булардын түрү көп. Башка планеталардан келген заттар көп. Мен буларды азыр мен билбейм эле кандай кабыл алат. Биздин элибиз өзүнүн ыктыярына салып өздөрү түшүнсөрүк, мисалы үчүн эр төштүктө жердин түйүндөгү ааламды айтып берет. Башкасында асмандагы ааламдарды айтып берет. Мисалы үчүн ак байыл, көк байыл, биринчи кабат асман, төртүнчү кабат асман планета жашоочуларынын бизде ушундай аттары бар. Эми бул өтө чоң. Оо, бул нерселер азыркы күндө бардык нерсе жарыкка чыгып атат. Бул нерсени чочурап деле кереги жок. Анан негизи ошонун бардыгын байланыштырып кыргыздын дүйнө таанымына алып келиш керек. Мен өзүмдүн түшүнүгүм боюнчачы, албетте рептилоиддер бар экен. Рептилоиддерге карама-каршы чыгаткан белые братства бар экен. Вознесённые владыкалар бар экен. Алар жерге жакшылык кылып аткандарын. Анан аларга каршы бул жөнүндө өтө бирок ошол күндө ушундай нерседе жанагы жогоруда айтканың абдан жакшы болду. Атылган ок бардыгын тешип өтсө кыргызга келгенде кайтып кетет, мындай кайра чагылышат дегендей. Мына ошол нерсе бул адамдын сырт башка жактан келгени, кыргыз өзү бул дүйнөгө жөн эле келип калбаганы, бул аалам менен жердин ортосунда жараткан менен адамзаттын ортосунда периштенин кызматын аткарып келаткан өзүнчө өзгөчө башка улуттарды басынтуудан алысмын, бирок өзүнүн өзгөчө өзөктүү орду бар экенин, мына ошол нерсени мындайча айтканда кыргызга өзүнө жеткирүү, таанытуу, ошол нерсени адамдар, кыргыздар кабыл алып ошону түшүнө баштагандан баштап өзгөчө сырлары, өзгөчө касиеттери, өзгөчө кереметтери жалпы жөнүнөн алганда кыргыздарда ашыла баштайт. Мына ошол улуу күч болот. Ошого чейин баягы санынан сапатына өтө турган нерсе болуп атат да. Себеби дегенде сен муну билесиң, мен муну түшүнөм дагы бирөө болду. Эгерде жалпы кандайдыр бир деңгээлде жалпы кыргызмын деген жан дүйнөсүндө мындай бир көтөрүлгөндө мына ошондо жараткандын кыргызга баягы берген программасынын блокираторлорун ачат деген нерсе бар. Кудай таалам рух жаратты денеге чейин. Рух жаратып туруп ошол рухтарды адам затын руханиятты руханият кейпинде адам жок, айлы топурак жок, денебиз жок. Ошондой рухтарды тургузду дагы оңго бөлдү. Бөлүп туруп бейиштин дарбасасын ачты дейт да. Ошондо тогузу чекесин жерге тийгизди. Бирөөсү калды. Кудай сурады: эмне үчүн чекеңди жерге тийгизиптиң? Мен сага чекемди жерге тийгенче кызмат кылып айткан жолуңан чыкпай келемин. Ушул бейишке кириш үчүн максатым ошол. Жана жалгыз калган бирөөсүнөн сурады: эмне болду? Бир топтон сурады. А мен кызыкпадым деди. Ошол жалгыз калган топту дагы оңго бөлдү. Тозоктун эшигин ачты. Тозоктун дарбазасын ачканда ошол оңго бөлүнгөн баягы топ, бир топтун оңго бөлүнгөн дагы тогузу чекесин жерге тийгизди. Эмне болду? Биз коркуп кеттик. Ушул жакка келбеш үчүн айтканын аткарып жашайбыз. Жана калган бирөөсүнө сурады: эмне болду? Эй кудай, бейишиңе калабадым, тозогуңан коркподум, өзүңдү эңседим, өзүңө жетейин, өзүңө келейин депчи. Анан ошондой адамдар жөнүндө Куранда айтат: оң тараптагылар, сол тараптагылар анан кудайга жакындашкандар. Мисалы үчүн кудайга баардыгыбыз эле кул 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 дей беребиз. Өкүл деген жери бар.
наместник. Наместники на земле, жердеги өкүлдөрү деп айтылат. Сөзүмдүн бул маселеден баштап келген себеби бул ошо Куран китебинде Зулкарнайн деген тема бар. Зулкарнайн дегени бул пайгамбар эмес, баатыр, жоокерлер. Алар периште аркылуу сүйлөшкөн эмес Кудайга. Алар пайгамбар болгон эмес, бирок көкүрөгүнө салган Кудайым акыйкатты. Көкүрөк нур көз деп коёт кыргызча. Көкүрөк нур көзү менен Кудай менен байланышкан да. Мисалы үчүн, ошол эле Тигветке барганда дейт, кийингенди билбеген эпостунда окуса болот, мен азыр так эсимде жок, маанисин айтканда Куранда дагы Манас эпосунда дагы окшош жер бар. Зулкарнайн барат, барганда бир коом чыгат. Кийингенди билген билбейт, таза тамак кылганды билбейт, ушу малдан айырмасы жок эле, бирок кейип адам. Эмне кылайын деп турганда, кааласаң чабып таштап жок кыл. Кааласаң тарбия берип, журтуна кошуп эл кыл дейт да. Дегенде ошону тарбиялап эл кылып алат, журтуна кошот. Ыйык тептеринде да ошондой айтылган. Бул деген сөздүн астында аз. Аз деген сөзгө биз чоң маани беребиз да. Аз деген бул улуу деген, жогору деген сөз. Манас дегени жогорку адам, аң, жогорку аң деген сөз да. Ошол жанагы айтат го кыргыздарда, алас, алас, ар балейден калас деп ушинтип коебуз. А бирок ушунун түйүнө кире турган болсок, эгерде Баал деген өзүн кудай атаган бир зат өткөн, өгүз баштуу. Ошого тиешелүү нерсе алас, ал деген бул а э о укаш берет да, ал, Алтай деген, Алтай деген мисалы үчүн эркин эл деген сөз. Тай деген бул жана энесинен ажырап калган кулунду тай болуп калат. Тай бокс, эркин мушташ, тай лант ушундай болуп Алтай дагы эркин эл деген болот. Ошол сыяктуу эле алас дегени улуу эл дейт да, улуу эл. Ар түркүм баалдардан кал дейт да, алар эски, жаңыга өт, жаңы жыл келди деп ошентип өзүнүн байыркы унуттап кетип баратканын бир сыры ойготуп перезагрузка болуп дагы жол улайт да. Бул биздин байыркы эгерде ушул нерселерди алып чыга турган болсок, эмне үчүн кыргыз? Анткени кыргыз бул өзөгүнөн ажыра элек. Биз бүгүнкү күндө ушул аттын жалындай кыл болсо дагы биз өзүбүздүн өзөгүбүзгө туташып турган элбиз. Мына канча дингерди, буддизмди көрдүк, индуизмин да көрдүк, христиандын дагы, исламын да көрүп атабыз. Биз баардыгын тең кабыл алып атабыз. Ошол эле акыркы Куранда айткандай, башка диндерди кабыл алмайын, сен мусулман эмессиң. Башка пайгамбарларды, башка пайгамбарларга келген китептер менен кошо кабыл албасаң, сен мусулман эмессиң. Демек, башкача сөз менен айтканда, өзөгүндө ыйманы менен келе жаткан элдердин бири бул кыргыз эли болот да.